Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Динибиздеги эң улуу жана эң зарыл болгон ибадат бул албетте намаз. Намаз бул иман менен куфрдун ортосунда айырма жана динибиздеги эң зарыл ибадат болуп эсептелет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадис мазмунда айтат: эгер Аллахтын астында намаздан да зарылыраак кандайдыр бир амал болгондо, анда Аллах Таала күнү түнү рүкү жана саждада турган периштелерине ошол амалды кылууга мүмкүнчүлүк бермек. Намаз ушунчалык улуу ибадат, жада калса Аллах Таала намазга байланышкан ар бир нерсени сооптуу иш кылып койгон. Мисалга алып көрө турган болсок, дарат бул намаз кабыл болуш үчүн шарт кылынган бир амал. Бирок ошол нерсе намазга байланыштуу болгон себептен Аллах Таала даратты дагы биз үчүн ибадат кылып берген. Дарат аркылуу адам күнөөлөр кечирилип, сооптор жазылат. Ошондой эле адам намаз окуш үчүн намазга алдын келип, намазды күтүп отуруу дагы бул сооптуу иш. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам түрдүү хадистерде намаздан алдын келип, намазды күтүп отурган адамга ар түрдүү пайдаларды айткан. Ошолордун бир канчасын айтып өтсөк, намазды күтүп отурган адам бул намаз окуп жаткан адам сыяктуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: "Фаида дахалал масжида кана фис салату ма канат салату хия тахбису". Качан адам мешитке кире турган болсо, анда ал намазда ол эсептеле берет. Качан аны кармап турган нерсе намаз болсо. Тактап айтканда адам намазга келип ошо намаз себебинен мешитте күтүп отура турган болсо, ал намаздын ичинде деген сооп жазыла берет. Жана намаз окуучу адамга периштелер дуа кылып турушат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Вал малаикату юсаллуна аля ахадикум ма дама фи маджлисихи аллади салла фи". Периштелер качанганча адам намаз окуган жеринде отуруп турган болсо, ага дуа кыла беришет. Якулуна Аллахумма архамху, Аллахумма гфирлаху, Аллахумма туб алейхи. Алар не деп дуа кылышат десе: "Эй Аллах, бул пенденин күнөөсүн кечир, бул пенденин тобосун кабыл кыл, бул пенденге райым кыл" дешет. Периштелер булар Алланын астында дуасы кабыл боло турган өтө бир таза махлуктар. Ошол себептен периштелердин дуасына таттуу болуш үчүн намаздан алдын барып отуруу бул өтө зарыл. Ошондой эле намазды күтүп отуруу бул адамга жамаат менен намаз окуганга да шарт түзүп берет. Ал эми жамаат менен намаз окуу туурасында Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: "Салату роджули фи жамаатин тазиду аля салатихи фи байтихи ва салатихи фи суқихи бидан ва ишрина даражатан". Адамдын жамаат менен окуган намазы өзүнүн үйүндө окуган намазынан же базарда окуган намазынан 27 эсе соо көбүрөөк болот деген. Жана дагы жамаат менен намаз окуу адамга имам менен бирге 40 күн бою такбируллага жетишип окууга мүмкүнчүлүк түзүп берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Кимде ким жамаатка жетишип, имам менен биргеликте 40 күн биринчи такбирге жетишип намаз окуй турган болсо, анда Аллах Таалага эки кутулуу берет. Биринчиси тозоктон, экинчиси эки жүздүүлүктөн". Мына ушул эки чоң азаптан кутулуу үчүн адам баласы дайыма намазга алдын барып, ошого даярданып турушу керек. Ошондой эле намазга алдын баруу бул адамга биринчи сапта отуруп намаз окугандагы мүмкүнчүлүк түзүп берет. Ал эми биринчи саптын соо туурасында Пайгамбарыбыз айтат: "Ла я'ламун насу ма фин нидаи ва саффил аввали, сумма лам яжиду илля ан ястахиму алейхи ластахаму". Эгерде адамдар азанда жана биринчи сапта канча сооп бар экенин билишкенде, анда ал жака чучугулак ташташ болсо дагы умтулушмак деди. Ошол себептен биринчи сапта тургандарга Аллах Таала намазда өтө көп сооп берет. Ал фазилетке жетиш үчүн дагы адам баласы намазга алдын барып күтүп отурушу керек. Жана да намазга алдын барып отурган адамга азан менен каматтын ортосунда намаз окуганга да, нафил намаз окуганга да мүмкүнчүлүк түзүлөт. Пайгамбар хадисте айткан: "Байна кулли азанайни салатун", ар бир азан жана каматтын ортосунда нафил намаз бар деп. Нафил намаз окуу менен адам баласы Аллахка жакындайт. Адам мешитке алдына барып намазга даярдап нафил намаз окуп, Аллага дагы да көбүрөөк жакында мүмкүнчүлүк түзүп берет. Жана ошондой эле азан менен каматтын ортосунда кылынган дуалар бул кайтарылбайт. Ал эми адам качан намазга эрте бара турган болсо, ошол жерде дуа кылып Аллага жакындаганга да мүмкүнчүлүк түзүлөт. Жана да намазга адам эрте барганын максаты бул адам намазга даярдануу. Себеби адам намаздын ичинде шайтан адамга ар түрдүү ойлорду салып, адамды азгырууга аракет кылат. Ал эми адам намазга алдын барып, ага чейин зикир кылып, дуа кылып, даярданып тура турган болсо, намазда да ага шайтан азгыруусу кыйын болот. Ошол себептен бардыгыбыз намазга алдын ала барууга аракет кылалы. Алла Таала бардыгыбызга айтылган уккандар амал кылууга мүмкүнчүлүк берсин. Ва ахиру давана алхамдулиллахи роббил аламин.